Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу достор, амансыздарбы? Биздин жалпы Муз ТВ каналынын жылкы сүйүүчүлөрү, бүгүнкү биздин жаңы көрсөтүү, жаңы аттар, туугандар, Урматтан чыгат. Өзгөндүн Красный Маяк айылында Урмат төрт атты көргөзөт экен, достор. Таамай аттарды, арасында чоңу дагы бар, орто бою дагы бар, кичинеси дагы бар, туугандар. Бирок таамайлар чыгат экен. Андыктан, туугандар, алдыда Урмат менен маектешип, аттардын баардыгын жакшы тартып берели. Урмат, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, келиң, ака. Жакшысың, келип калдык. Тынчсыңбы? Ден соолугуңуз жакшыбы, ака? Аллага шүгүр. Урмат, бүгүнкү чыгарылыш бир башкачараак болот экен, а? Ооба, ака, ушунча аттап келип кармап отурам, ака. Ар бирин мынаны бүгүн чыгарың, аны эртең деп бир аптага чойбой эле, майдалабай эле, майдалабай эле баарын бир чыгарып салайын деп атам, ака. Баарын элдин сынына бирден коюп коет экенсиң да, а? Эми ар кимге ар кандай жагат. Кимдир издеп жүрүшү мүмкүн. Чоңун. Ооба. Кимдир бир кичинесин издеши мүмкүн. Жүрүшү мүмкүн, э. Кудай кааласа, иншалла, зор аттар чыгат азыр, ака. Улагына таамай аттар Улагы болот. Таамай аттар. Мынау 4 жаш, ака, бул былтыр чабылган, жакшы жараган былтыр. Быйыл дагы ошо кааласа, азыр улак сезон башталды, алып барып берем, салып көрүп алса болот ат. Бышысында чабылганбы бул? Ооба, гарантиясы менен алып келдим, ака, буну. Мына тишинен көргөзүң биринчи, анан кийин боюнан бери көргөзүп берейин, Боюнан ака. бери метр менен өлчөйт экенбиз, а? Ооба, мына. Тиши. Тиши, ака. Жаңасы экен, а? Жаңасы. Жаңасы. Боюн бир өлчөп койбойлу ушул жерден эле. Боюн Тартып, өлчөп боюн көргөзүп тартып. берейин, ака. Реально кылып, Урмат, а? Ооба, реальный эле кылайын, Реальный ака, неме мындай. кылып өлчөйлү. Жерде тийгиздиң. Өтө жоош аттар окшойт, а? Жоош, ака, колго жоош. Колго жоош. Бир 70 экен, ака. 70ине гарантия берет экенсиң да, а? 70ине гарантия. 70ине гарантия берет экенсиң. Андан аз маз чоңураак бар эми, бирок. Ооба, 70ке өлчөп алып кете берсин, ака. Ошондо кандай тартабыз? Биринчиси буну көргөзөлү. Наркын да бир тартып койбойлу, а? Биринчи, ака, аркага иштете турган Өзбекстан, Казакстанда аркага иштетет бул аттарды. Ошолордон баштап көргөзүп берем, ака. Бул красавчик бул. Красавчик. Ооба, тагей. Буну сатканмын, ака. 350 000 пулун берейин, калганын бир айда берейин, андай кылайын деп мага 500 доллар которгон. Бир апта күттүм, турула албады эле, кайра акчасын салып бердим. А, кайра салып бердиңби? Салып бергенмин кайра. Баягы милициянын аты деген. Ооба, буну кайра сатка чыгардым, ака. Отдельно. Эми насип кылбаптыр да. Ооба, ошончо чалуулар болду. Бербедим, ака. Эми насип кылганда берем. Бирок сен бул жагын эркекче кылып неме кылдың? Ооба, эркекче кылып, ака. Буну деле Буну эми полный боюнан бери өлчөп көргөзүп берем, ака, мына. Боюнан бери өлчөйлү. Красавчик. Өткөнкү хит болгон ат да бул, а? Ооба. 1.60, ака, мына. 61 экен, 60. Аха. Болду. Караңыздар, красавчик турушу күчтүү. Бул ат өтө зор ат, ака. Зор ат эле. Эми кудай кааласа, насип кылган алат дейм заман. Ооба, насип кылган алат Урмат, деп, а? ака. Бул атчы? Бул таза кыргыз жылкы, ака, кара байыр. Таза кыргыз жылкы. Ооба, улагына иншалла жооп. Бул эми аркага иштете турган домкрат аттарбы? Бизде алдын эле иштетет, ака, буну. Жо, негизи баягы чоң ат Негизи улактардачы, баягы Өзбекстан, башка жакта. Казакстан аркасына иштетет экен бул ат. Биз алдын эле иштетебиз бул атты. Так, жаныбар, жөн тур. Өлчөп коеюнбу? Жо, мындай эле неме кылабыз. 56, 57 экен, а? 56, 57. Мына бунун жашы канча? Бунун жашы 3 асы, ака. 3 асы. Ооба. Фигурасы жайында аттын. Фигура жайында экен. Казыктарынан караң. Калың, калың ат, а? Ооба. Ат калың. Кийинкиси кара. Кийинки Бул Тико. чаканыраак экен. Ооба. Тико деп койдум муну. Тико. Кара кашка Тико. Так, Тико. Тыр. Ушу 50 плюс окшойт. 55 экен, ака. 55 Мына бекен? тартып коюң, мына далил болсун, ака, чтобы. 54. Болду. 54, 53 экен да. Мына, достор, Тико. Эми мындан биягы Азыр бул аттардын өнөрүн көрсөтө өнөрлөрүн албайбы? көргөзүп берем. Өнөрлөрүн көрсөтүп, анан баасын баардыгын айтасың да. Баасы айтылат, ака. Баасы айтылат. Мына. Мына, достор, кара кашка Тико менен Урмат биринчи атты алып чыкты. Аттардын жашын, баардык маалыматтарын сиздерге, өнөрлөрүн тарталы. А, жаныбар. Мына, достор, бул жерде арзан ат дагы бар, орто баадагы ат дагы бар, кымбат ат дагы бар. Азыр, туугандар, алдыда көрүп турабыз, кандай бааларга бааланат аттарды билели. А, бул таза кыргыз жылкыдан, Урмат, а? Ооба, таза кыргыз, ака. А, кыргыз жылкы. Аха, айландырчы. Жашы канча дедің? Жаш жаңасы, ака, бунун. Жаңасы. Бул улак көргөн эми булар, а? Ооба, ака, улак көрүп, чабылып жүргөн ушул айылдын Чабылып аты. жүргөн. Ушу айылдын аты. Ооба, Асан агай деген аты. А, Асан агайдын аты. Караңыздар, аркаңкы туяктары. Сол туяк. Теке улактын аты, ака, кыскасы. Теке улакка бап экен да. Ооба. Кайман атын дагы өзүнө жараша кылып коюпсуң. Тико. Хей, хей, хей. Баштары бар, жакы. Ай, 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 ай. Мына. Ай. Теке улак чабып жыргаш керек экен бул ат мененчи. А, Урмат? А, Теке улак чабып жыргаш керек экен да. Ооба, ака, теке улак чабып. Мүнөздөрү жакшыбы? Колго жаман жоош, ака. Колго жоош. Повороттор эми бирде мына. А, бияка. Жаныбар, накта тико экен да бул ат. Баасы канча бунун? Баасы 2000 доллар, ака, бул. 2000 доллар. Ооба. 180 болуп калат экен, Ооба. 180 миңден айланасы, туугандар. 2000 доллар. Бул биринчи номердеги атты көрдүңүздөр, туугандар. Эми катары менен берки чоң аттарга өтөбүз. Красавчикке тартабыз, туугандар. Сонун, сонун. Давай. Давай. Сууту кандай, Урмат? Сууту келип калган бул аттын. Сууту келген, а? Ооба. Токтош, бир кабактарын, туяктарын алдынан көрсөтөйүн. Аттын турган турпатын көрүңүздөр, достор. Казыктар өтө калың. Калың казык экен. Тебеленген жерлери анча мынча бар экен, а? Кеми болот. Кем болот, обязательно. Кемитип берем, ака, кичине. Ага. Болду, Урмат. Бул биринчи номердеги ат болду, а? Ооба. Тико. Ким алсам, ака. Жерге дагы жакын, теке улак ойнойм деген. Бала чакасын алып берсе жакшы. Өзү эми жумшак. Калың ат экен өзү дагы. Ооба. Аха. Болду, айдай бер. Туугандар, биз экинчи номердеги атка келдик, достор. Экинчи аттын маалыматын айталы, атты, туугандар, көрсөтөлү. Урмат, биринчи атты чаппай туруп бир маалымат бербейсиңби, а? Болду, ака. Атты толук көрсөтөлү биздин көрүүчүлөргө. Ат эми каяктын аты, каякта чабылган? Бул ат ушу Өзгөндүн эле аты, ака. Өзгөндүн аты. Ооба. Анан жашын айтып кеттим, 3 асы, ака. 3 асы. Ооба. Карабайыр экен да. Карабайыр, таза. Таза карабайыр. Кайман аты Акжал, ака. Аттын үстүн караңыз вообще. Бул жарап жүргөн атпы? Жарап жүргөн ат, ака. Жарап жүргөн ат, а? Мына казыктарын көрсөтөлү башкысында. Таза экен туяктары. Ооба. Буа, буа, шибер, Жок, андай нерсе андай. жок. Үстүлөрү. Үстүлөрү вообще зор, ака. Эми катты катты үстү. Үйүргө кандай, коюлганбы? Үйүргө коюлган. Үйүргө коюлган. Ана эми бир буроолорун көрсөтчү. Ha. Кубаттуу экен ата. А, Кубаттуу экен дейм. Эми өтө, ака, караңчы. Келеге шойдон барат, ака. Ошойдон барабы? Ооба. Келеге барышына сөз жок. Келеге барышына сөз жок, ака, вообще. Анан биз ушу ат алып сатып иштеп атабыз, ака. Болушунча ушу жакшы нерсе алганга аракет кылып атабыз, ака. Аракет. Билгендер билет, ака. Ат алгандар деле. Урматтын аты мындай чыкты деп ыраазычылыктар айтылып атабы, Урмат? Айтылып атат, ака. Уже Иншалла, 2 жылдан бир күн кошобуз ошолорду, ака. Улактар башталып калды мына. Аха. Жок, мындан мурун дейм. Ооба. Ошо ыраазы болгон чет жактагылардын видеолору келген, ошолорду кошобуз, ака. Кайсыл аттар кандай жарап атканын көрөт. Экинчи номер Акжал дейт. Бул сууту кандай, Урмат? Сууту жакшы, ака, бунуку деле келип Сууту калган. келген. Ооба. Мындай терпер чыкпады, а? Ооба. Караңыздар, туугандар, аттар баалары кандай айтылып атат, алдыда комментарий жазасыздар. Аттын видеолорун толук көрүп, туугандар, бааны бериңиздер. Акжалдын оозу жумшак эле окшойт. Ооз жаман жумшак, ака. Жумшакпы? Лайт. А. Улактын аты да, а? Улактын аты. Улактын аты, ака. Улактын аты. Таамай жообун бересиң. Жообун берем, кудай кааласа. Болду, келип ал, келип ал эми. Мына, достор, жоон жолпу акжал. Байкачы, мына көкүрөгүн көрүңүздөр. Дыхание эң сонун экен. Дыхание жакшы. Жаман мүнөз, кыял жоругу жок. Жок, андай өнөрү жок, ака. А. Баасы кандай болот мунуку? Баасын 3,5 миң доллар коем. 3,5 миң доллар, э? Ооба. Сүйлөшүүгө жолдор бар. Бар. А, жакшы, урмат. Мына, экинчи номердеги аттын маалыматы алдыңыздарга айтылды. Туугандар, бастырчы, бастырып, баскан басыгын, туягынын абалын көрөлү. Аксак жери жок. Жок, андай жок, иншалла. Жүрөктүү атпы башкысы? Жүрөктүү ат, ака, өтөт. Жүрөгү ток. Болду. Бул экинчи номер, достор. 3,5 миң доллар. Жаныбар красавчик. Ама бул ат красавчик да красавчик. Баскандарын караңыздар. Бунун маалыматын азыр алдыда айтабыз, туугандар. Аттын зардасы укмуш. Жаныбар. А, Ha, жаныбар. Чуркаганы күлүк. Буну көргөнбүз, туугандар. Көргөндөр көрдү болуш керек. Бул үчүнчү аттын эми маалыматын көрбөгөндөр үчүн дагы бир маалымат берели. Беш кашка. Бул жаныбарың красавчик, э? Ооба, ака, буну караңчы. Узундугун караң, фигураны караң, ака. Фигурага 5. Аттын сынына 5. Эми элдердин дагы бир немесин угуп коелу, а? Элдер кандай маалымат берет? Ооба, ака. Бул ат боюнча комментарийден Бул ат- көрөбүз. Эми аттын мүнөздөмөсүн айтып бер, Урмат. Жашы боюнча, ака, 3 асы. 3 асы. А, 6 жаш. Аха. Бунун каны кандай эле? Буденновский, ака. Буденовский жаныбар. Анан кийин мына Лучевка деген айыл, оона теректер көрүнүп турган. Ооба. Ошол айылдын аты, ака. Ошол жерде чабылып жүргөн, көрүп жүргөн атыбыз. Буга кызыккандар көп болду эле. Вообще көп болду, ака, бул ат. Кулагына кепилдиги бар, ака. Кепилдиги бар. Ооба. Ама чуркаш эле бунуку бир неме да. Чуркаш эле өзүнчө бир Өзүнчө башкача. бир башкача да. Керемет чуркайт. Ошо Жашы канча? 3 асы, колго жоош, ака. Жаш. Жооштуу. Алдыда боюнда өлчөп койдук, достор. Эми ушунча карадың, мүнөзү жакшы экен эми, Урмат? Өтө жакшы, ака. Жеп ичиши хам вообще крокодил жегендей эле жейт. Крокодил. Эми бир чаап көрсөтүп коелу, Урмат. Ооба, ака. О, жактан келбейсиңби? Нарагырактан. Мындайдан келейин, а? Узун узун кое бер. Хай, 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 как жаныбар. Буну чапканда анан өзүнчө эле башкача болосуң да. Рахат аласың деген. Мына. Чуркаган ээликтей. Улакты ашырып алып, рахат алыш керек экен. Кайра! Жаныбар. Мүчөнү өтө сонун жаратып койгон экен да бул атка. Ден соолугу, туяктары таза, а? Футбол таза, ака, бир сыйра көргөзүп коюң. Гарантияны бересиң атка. Иншалла, беребиз керек. Мына. Ичке тойтук деген ушундай болот экен да. Так. Көкүрөктөрү, аттын дыханиясын бир угуп коюңуздар. Дыханиясы жакшы. Сөзгө, үнгө тарбияланып болот. Кыйкырыкка. Камчы колдонбойт экенсиң, а? Жок, камчы колдонуштун кереги жок. Колдонуштун кереги жок. Так! Болду, Урмат. Буну 5-5ке чапса хам болот, ака. 5-5ке үйрөтүш керек да бул атты. Али жалгыз ат эми эме лоп коет экен да. Салып берсең лап лап. Карама каршы уруп коет. Ооба. Красавчик, бүгүнкү чыгарылышта баасы кандай болот онда, Урмат? 7000 доллар, ака, бул. 7000 доллар. Ооба. Жолдорун жакшы коюп бересиң, а, буюрса? Ооба. Аттардын зорлору, ака. Аттын зору чыкты, э. Мынандай мынандай кылып бир жака алып кетип калбайт. Аха. Та дегенде кетет. Туугандар, ат кандай экен, комментарий жазыңыздар. Жаккан болсо, номерлер экранга жазып койдум, чалыңыздар. Бул ошондо үчүнчү номердеги булкунган жулкунган аттын маалыматы айтылды. Мына, достор, бүгүнкү көрсөтүүдөгү аттардын эң бир чоңу ушул көк ат чыкты, достор. Жаш ат, бою 70ине гарантияны берет. Метр менен дагы өлчөп, сиздерге көрсөттүк, туугандар. Алдыңыздарда көк аттын эми мүнөздөмөсүн айтып баштайлы. Кана бар. Чоң ат, урмат, а? Вообще, ака. Чоң ат экен. Бул аттын таги каяк болду ошондо? Өзгөндүн эле аты, ака, ошол. Өзгөндүн эле аты. Жашын айтып кеттим, ака, Жашын башынан. айттың. Эми улакка чабылды дедің буну. Улакка чабылган, ака, атты улак болуп атат азыр, ака. Апарсын, чабып көрсүн, ака. Салып көрсүн атты. Салып көрүп ала беришет. Ооба. Өзүң кандай, чабып көрдүңбү? Өзүм чабып көрдүм. Чабып көрдүң. Кличка эмне болду мунун? Бунун Доллар деп койдук, ака. Доллар. Ооба. Караңыздар. Жаныбар, чоң ат. Бунун канында эмне кан бар экен? Польша, ака. Польша. Таза. Таза Польша. Документи жок, а бирок? Жок. Анан атты бир аз бастырыш керек, ака, жакшы суу элек. Анда азыр чаппай эле коебузбу? Чабып көргөзүп берем. А, Иштеп көрсөтүп болбойт, бересиңби? алдан айныбайт. Эми кыска аралык, а? Узунга деле болор. Просто алиги эзип улак алып барып чабыштын кереги жок. Ушул айттым Сааттан го. баштап кечке чейин десең? Кичине суутуп койсоң дагы ат ачылат да. Баягы мынтип жетип калган жерде мындай чоюлбайт. Ошо жакшы суутуп койсоң, ошол жерде ойлогонуңдай болуп турат дальше. Кирип барат десең. Ооба, кирип барат. Ана, бастырчы. Доллар дейт, туугандар. Доллар ат. Тарбиясы жакшы. Тарбиясы вообще зор, ака. Зорбу? Башты созот. Созот. Бияка оозу жумшак. Ай. Мындай күү менен чуркаган ат. Күлүктүүн карак, ака, ушундай Күлүктүү болду. Жакшы экен, э. Буну мындай жеңил деп эдим эле. О, ака, бул атты айттам го. Так, мына повороттору. Поворотторун көргөзчү. О, бир 55те эле бурулат да, баягы тикодой эле, кара. Алдыга иштете турган ат экен да. Жаныбар, Доллар. Доллардын туяктары таза, а? Футболун көргөзүп коеюн, ака, берси. Футболду көргөзөлү. Ол таза. Дыхание жакшы экен. Бул жак эч кандай кыйылдаган, бугулбай эле турат. Шишик жок. Жок, ака. Шишик, буа, суа андай нерсеси жок. Бастырчы, арка жагын көрөлү. Чатка аягын да байкаңыздар, достор. Чоң ат, урматтын аты эфирге чыкты, туугандар. Калланы алышты, кара. Башты жазыштары жакшы, а? Жылоо бар экен, жылоо. Эми, Урмат, бул аттардын эң кымбаты болуш керек. Ооба, эң кымбаты ушул, ака. Эң кымбаты ушулбу? Ооба. Акчасын 12 миң долларга коем, ака. 12 миң доллар. Ооба. Сүйлөшүүгө төртөөнүкү тең жолдору болот. Болот, ака. Мына. Бул мен айттым го, улагына гарантия деп, ака. Улака башка жерде, башка адамда болсо, ака, мындай мактанып баягыдай кылбайм. Мага деле жөндү зарык болуп, пулу керек болуп сатты. Жөндү чыгарам, ака. Улака апарсын, ака. Бирок жөндү деген менен сен деле жөн пулга албапсың да. Ооба да. Бул аттарды, ака, 30 миң, 40 миң доллар дейт, ака. Деп атышат, а? Ушундай кириш эле ушундай болгон болсо, ошо мен ойлогондой болсо эле. Ошо апарып салып көрсүн бул атты, ака. Ким Кыскасы, алса ат уят кылбайт да сени. Уят кылбайт, баракат табат ушул атты. Баракат табат. Мына, достор, жакшы кылып, бул аттын келечеги алдыда экен, өзү дагы жаш экен. Чабып, атагын палбандын чыгара турган, атагын өзүнүн чыгара турган ушул аттын маалыматы, достор, силерге айтылды. 12 миң кеми бар. Ооба. Жакшы. Акырын баста, Урмат. Болду, болду, болду. Жакшы, бир жолу отуп кой. Кечээ бизде компрот толак болгондо салдым, ака. Ат мындай эле кылганымда. Кирип барды. Шыр. Түзүк, түзүк, түзүк. Аттарың жакшы экен, Урмат. Жакшы ат, ака, кудай кааласа. Бир жарыштырып койбойлу, кандай дейсиң? Азыр төртөөнү коюп, бир жарыштырабыз, Бир ака. жарыштырып коелу, а? Ооба.